Окей, мынакей, эми биринчи кадам моуну чогултуу болчу, акты чогултуу, анан биринчи катмарды чогултуу. Эми болсо кийинки кадам могу экинчи катмарды чогултуу. Мунун баарын көк кылуу, мунун баарын оранжевый кылуу, мунун баарын жашыл кылуу, мунун баарын кызыл кылуу. Ал үчүн эмне кылабыз? Мисалы үчүн, могу менен могу туура келди, көрдүңөрбү? Ортосун, асты оранжевый. Ошондо биз муну могу жерге алып келишибиз керек. Ал үчүн биз муну бул жака эмес, тескери жылдырабыз. Могу оранжевый ды бияка алып келиш үчүн мындай жылдырабыз, муну ылдый түшүрөбүз, муну кайра алып келебиз, тигини кайра өйдө чыгарабыз. Андан кийин акка келебиз да, акты түздөп коебуз. Мынакей, көрдүңөрбү, жанагы жерге туруп калды. Андан кийин дагы издеп карап көрөбүз. Мынакей, жашыл менен жашыл, кызыл биягы. I love the smell of Бул жерге келет. Ал үчүн эми муну тескерисине бурайбыз бияка, бул жака. Биз бияка койгон жатабыз да, мунун тескери жагына бурайбыз. Мындай акты түшүрөбүз, кайра жана бураныбызды кайра алып келебиз, акты кайра өйдө чыгарабыз, анан акты тууралап коебуз. Ал оңой эле. Мындай, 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 мындай. Мына, көрдүңөрбү, уже бир оранжевый бүттү, жашыл бүттү, кызыл менен көк калды, оранжевый дын бир тарабы калыптыр. Эми мынакей, дагы карап көрөбүз. Бул жерде көк болду, асты кызыл болду. Так, ал үчүн мияка жылдырабыз. Биз муну бул жака чыгарыш үчүн муну тескери жака жылдырабыз. Мындай, муну ылдый, муну бияка, кайра бияка, анан акты тууралайбыз. Мындай, мындай, мындай. Мынакей, ошону менен бул жакта бизде бир эле эме калды. Могу жерде алмашыш керек. Могу жерде туура болгон менен могу жерде туура эмес болот, могу жер көк болуш керек. Ошон үчүн ошону табабыз биринчи. Мынакей, көк табылды, муну менен туура келди. Эми муну бияка жылып коюш үчүн муну тескери жака бурайбыз. Бир ылдый түшүрөбүз, ордуна алып келдик, мындай алып келдик, анан акты тууралап коебуз. Мынакей, ошону менен биздин экинчи катмарыбыз толукталды. Мына, оранжевый, жашыл, кызыл, көк болду. Өчүр.